Саламатсыздарбы! Бул видеодон информатик мугалимдер үчүн жакшы бир сайт жөнүндө айтмакчыбыз. Бул emugalim.kg деп аталат. Бул Кыргыз информатиктер ассоциациясынын официалдуу сайты. Бул жерден ошол сайттын башкы бетинде турабыз. Сайтка сиздер өзүңүздөр тууралуу маалымат, кандайдыр бир жарыялар, сүрөттөр, аткарып аткан иштериңиздер жөнүндө маалымат, ошондой эле суроо жоопторго катышсаңыздар болот. Бул жерде карасаңыздар, информатиканын стандарты боюнча обсуждение болуп атат. Бул жерде Аян окуу борборуна чакыруу боюнча жарнама кеткен жана башка. Ошондой эле мына сол тарапта, өйдө жакта үч сызыкча бар. Сызыкчага кирсеңиздер, бул жерден ассоциация тууралуу маалымат, жаңылыктар, биздин мугалимдер, фото альбом, керектүү шилтемелер, обсуждение үчүн бизге жазыңыз жана библиотека деген бөлүмдөрү бар. Бул жерден ассоциация тууралуу маалымат алсак болот. Ассоциациянын маалыматы, келечекте аткара турган иши жана башкалар тууралуу. Андан кийин жаңылыктар. Мисалы үчүн, бул бир гана ассоциациянын маалыматтары, жаңылыктары эмес. Сиз аткарып жаткан ишиңиз тууралуу маалымат жиберсеңиз, ушул жаңылыктар бөлүмүнө, порталга чыгат. Андан кийинкиси биздин мугалимдер. Кыргызстан боюнча информатик мугалимдердин сүрөттөрү жана өзү тууралуу кыскача маалыматтар жайгаштырылган. Сиз дагы kinformatikov@gmail.com почтасына өзүңүздүн сүрөтүңүз жана өзүңүз тууралуу маалымат жиберсеңиз, ушул порталга жайгаштырылат. Почтанын дарегин видеонун описаниясине калтырып кетем, ошол жактан жөнөтсөңүздөр болот. Ошондой эле фото альбом. Бул ассоциациянын аткарып аткан иштери тууралуу маалыматтардын сүрөттөрү, ошондой эле Кыргызстандагы информатиктердин аткарып аткан иштери боюнча сүрөттөр жайгаштырылган. Андан кийин жакшы бөлүк бул полезные ссылки жана библиотека бөлүгүнө кирсеңиздер, эң керектүү маалыматтарды ала аласыздар. Полезные ссылки киребиз. Бул жерде ушул бизге керектүү, бир гана информатиктерге эмес, мугалимдерге тиешелүү болгон сабактардын ссылкалары жайгаштырылган. Мисалы үчүн, эне мектеби, ата эне мектеби, бала жана санариптештирүү, маалыматтык технологиялар билим берүүдө жана башка, жана башка карасаңыздар болот. Өткөнкү айларда жүргүзүлгөн мына Эдухаб программасы боюнча дагы ушул жерден маалымат алсаңыздар болот. Андан кийин бул жерден библиотека деген бөлүгүн ачайлы. Бул жерден биз издеп жүргөн информатиктер үчүн эң керектүү болгон китептердин шилтемеси коюлган. Ошондой эле бул жерден ушул китептерди көчүрүп алсаңыздар дагы болот. Мисалы үчүн, информатика 5-6 кыргызча, орусча, 7-9 кыргызча, орусча, Питон программалоо тили Сорос кыргызча, бул жерден көчүрүп алсаңыз болот, орусчасы жана ошондой эле башка китептер дагы жайгаштырылган, ушул жерден көчүрүп алсаңыздар болот. Андан кийин ассоциацияга жазгыңыз келсе, «Напишите нам» деген бөлүктү ачсаңыз, бул жерден мынакей Шараева Нурияга телефон, Gmail жана ошондой эле организациянын почтасы жазылган. Ушул контакттар аркылуу байланышсаңыздар дагы болот, жазсаңыздар. «Для обсуждения» деген жерге суроо жооптор аркылуу мынакей жазсаңыздар болот. Бул сайт, ушул emugalim.kg сайты информатиктер үчүн чоң өбөлгө боло турган сайт деп ишенем. Сиздерди дагы ушул сайтты колдонууга чакырып кетем.